афганстандын улуу памиринде жашаган кыргыздарды кыргызстанга көчүрүп келүү маселеси буга чейин көтөрүлгөн кечээ жакында памирге барган кыргыз өкмөтүнүн делегациясы ал жакта жашаган кыргыздардан отуз үч адамдан турган үй бүлөнү көчүрүп келишти алардын көпчүлүгү жаш балдар кош бойлуу келин да бар экендиги маалым болду жалпыга маалымдоо каражаттарынын билдирген маалыматына караганда улуу памирдеги кыргыздарды алып чыгуу бир топ кыйынчылыктар менен коштолгон афганстандын өкмөтүнө баш ийбеген жергиликтүү күчтөр кыргыздарды алып кетүүгө тоскоолдук кылышкан афгандык кыргыздар бүгүн он экинчи октябрь күнү ош шаарына келип калганы белгилүү болду аларды эч жака токтотпой эле дароо нарын областына алып бара тургандыгы маалым нарын шаарына барганда памирдик боордошторубузду медициналык кароодон өткөрүп андан кийин жергиликтүү кесиптик техникалык окуу жайдын имаратына убактынча жайгаштыра тургандыгы айтылып жатат афганстандагы тукум курут болуу коркунучунда калган кыргыздарды көчүрүп келүү планы бар экендигин кыргыз өкмөтү көп жылдан бери билдирип келген афганстандагы кыргыздар деңиз деңгээлинен беш миң метр бийиктикте памир тоолорунда жашашат алардын турмушу оор тамак ашы начар медициналык тейлөө жок ошол себептүү өлүм житим көбөйүп саны азайып кетип баратат эгерде эки миң сегизинчи жылы алардын саны эки миңдин айланасында болсо азыркы учурда миңге жетпеген калк калгандыгы айтылууда бул жөнүндө манас ата этникалык кыргыздарды колдоо фондусу кыргыз бутагы уюму жана башкалар парламентке жана өкмөткө маселе коюп келишкен алар памирдеги кыргыздардын жашоо деңгээли эки кылым артта калган деп сүрөттөшөт кыргыз өкмөтү азыркы учурда афганстандын көчүрүп келген кыргыздар жөнүндө расмий маалымат бере элек бул туурасында биз нарын облустук мамлекеттик администрациясына кайрылганыбызда памирдик кыргыздар келип жайгашкандан кийин маалымат беребиз деп көрүлүп жаткан даярдыктар туурасында маалымат берүүдөн баш тартышты